Салам, урматтуу достор! Бизде сиздер үчүн өзгөчө жаңылык. 2023-жылдын 1-февралынан баштап, тагыраагы бүгүндөн баштап, ким «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептин биринчи, экинчи жана үчүнчү китепти ала турган болсо, биринчи, экинчи, үч китепти ала турган болсо, бир ай акысыз курс берилет, бир ай акысыз онлайн курсу берилет. Урматтуу достор, сиздер дал ушул Аладдин агайдын өзүнөн окуй аласыздар. Урматтуу достор, 15-февралга чейин алгандарга үч китеп биригип, үчөөсү биригип Кыргызстанда 1900 сом болот. Ал эми 15-февралдан кийин болсо 2000 сом болот. Ошон үчүн 15-февралга чейин шашылып алыңыздар. Россияда боло турган болсо, үч китеп чогуу биригип 2200 рубль 15-февралга чейин 2200 рубль. Ал эми 15-февралдан кийин болсо 2400 рубль болот. Ошондуктан чамданыңыздар, эртерээк алыңыздар китептерди. Урматтуу достор, эскертүү берем: китеп дүкөндөрүнөн же болбосо китепканалардан, библиотекалардан карабаңыздар, баары бир таппайсыздар. Китепти бир гана бизден аласыздар. Бизден алуу үчүн ушул телефон номерге WhatsAppтан же болбосо чалып кайрылсаңыздар болот. И баса, урматтуу достор, сиздер китеп алгандан кийин китептин сүрөтүн бизге жөнөтөсүздөр WhatsAppтан. Ошондо биз сиздерди WhatsApp группага каттайбыз. Сабак онлайн Zoom программасы аркылуу болот. Биздин адистерибиз сиздерге Zoom программасына кантип кошулууну дагы үйрөтүшөт. Ошондуктан онлайн окуганга аракет кылыңыздар. Дүйнөнүн кайсыл четинде болбоңуздар, биз сиздерге онлайн аркылуу орус тилин үйрөтөбүз, интернет аркылуу. Саламатта калыңыздар, курстан жолугушканга чейин. Анда эмесе, урматтуу достор, курстан жолугушканга чейин, бай бай, до свидания.